мурдагыдай 1ден 2ден бала болуп токтоп калбастан 5ден 6дан 7ден 8ден 10дон бала төрөшүбүз керек. Мына ошондо гана Кыргызстан өсүп өнүгөт деп Камчыбек Ташиев билдирген. Тоол аймактагы көп балалуу үй бүлөлөргө жөлөк пул аркылуу колдоо маселеси дагы айтылган. Айрыкча бул кыздарга, келиндерибизге, аял кишилерге маанилүүдө жана ошолорго тиешелүү. 4-нчүнү төрөгөн келин кыздарыбызга, урматтуу келин кыздарыбызга 100 000 сомдон берилет. 5-нчүнү төрөгөндөргө 600 000 сомдон берилет. Так. 7-нчүнү төрөгөн кыздарыбызга 1 миллион сомдон акча берилет. Так. 8-ди, 9-ду төрөгөн келин кыздарыбызга 1,5 миллион сомдон акча берилет. Ал эми 10-ду төрөгөнгө 2 миллион акча берилет. Анан сырткары муну эми бүт республика боюнча эле жасалат экен деп ойлобогула. Бул баягы деңиз деңгээлинен 1000 метр бийиктикте жашаган жерлерде төрөгөн келиндерге берилет, кыздарга берилет. 7 балага 1 миллион, 10 балага 2 миллион сом берүү демилгеси канчалык эффективдүү? Чындыгында эле тоолуу аймактарда балдарды багуу үчүн акча каражаткана жетишсизби? 1-2 миллион сом жөлөк пул берип тим болуп калбастан, балким алардын жашоо сапатын жакшыртууга салым кошуп, санга эмес сапатка көңүл бурушубуз керектир. Ошондуктан бүгүн биз бул видеодо башка өлкөлөрдүн тажрыйбасы тууралуу айтып берип, элдердин көз карашы менен бөлүшөбүз. Эми бул акчаны төрөгөндөр алган жакшы деп ойлойм. Менин оюм бул, жеке оюм. Анткени дагы бийлик алмашат, ал бала 18-ке чыккыча эмне бар, эмне жок, жакшылык эле болсун дечи анан. Сразу эле алып колдонгон жакшы го. Тоолуу район биз деле тоодо жашайбыз. 5 балам бар, мага деле пособия чыкпайт мисалы үчүн. Баары жардам тийбесе деле керек бул пособия боюнча. Кыргызстандагы демилге көп балалуу үй бүлөлөргө бир жолку акчалай жардамды караштырат, бирок бул узак мөөнөттөгү чечим эмес. Швецияда мисалы бала тарбиялоодо мамлекеттик колдоо узак мөөнөттүү жана туруктуу болуп саналат. Аларда балдардын бала бакчасына, билим берүүсүнө, медициналык тейлөөсүнө жана тамак ашына мамлекет кам көрөт. Балдардын саны көбөйгөн сайын жөлөк пулдун өлчөмү дагы көбөйөт. Францияда чоң үй бүлө мамлекеттик программасы көп балалуу үй бүлөлөрдү колдоого багытталган. Ал 1921 жылдан бери бар. Төрөттү стимулдаштыруу жана жалпы мамлекеттик саясаттын алкагында Францияда көп балалуу үй бүлөлөргө субсидиялар жана салык жеңилдиктери берилет. Мисалы, ар бир кошумча бала салык базасын азайтат. Ошондуктан 4 балалуу үй бүлөлөр дээрлик салык төлөбөйт. Түркияда ар кандай социалдык программа аркылуу көп балалуу үй бүлөлөргө жардам берилет. Бул өлкөлөрдүн тажрыйбасы көрсөткөндөй, бир жолку акчалай жардамдан тышкары туруктуу социалдык колдоо системасы көп балалуу үй бүлөлөргө өтө маанилүү. Акчалай жардамдын ордуна Кыргызстанда да туруктуу социалдык колдоо системасын түзүү керек. Мисалы, бала бакчалардын, мектептердин жетишсиздигин жоюу, билим берүүнүн сапатын жакшыртуу, медициналык камсыздандырууну кеңейтүү, айыл жергесиндеги инфраструктураны өнүктүрүү, үй бүлөлөрдүн кирешесин көбөйтүүгө багытталган программаларга инвестиция салуу. Бир жолку акчалай жардамдан тышкары 18ге толуу элек ар бир үй бүлө мүчөсүнө финансылык жардам көрсөтүүгө багытталган узак мөөнөттүү стратегия иштелип чыгып, анда билим берүү, саламаттык сактоо жана социалдык коргоо системасына басым жасалып, алардын келечегине кам көрүү керек.